Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз эли, саламатсыздарбы токтолуктар. Менин атым Болотбек, фамилиям Дүйшүналиев. Мен бүгүнкү кайрылуум Жалал Абад областынын Токтогул району жана Кара Көл шаарынын Жазы Кечүү айылындагы түзүлгөн Атайын фонддун спецфонд директору Тайчабаров Кенжебек агама кайрылмакчымын. Урматтуу агам, бүгүн биз өткөндө да Токтогулга барып келгенде мына жарандык коомдун өкүлдөрү Атайын ошол спецфонддун акчасы 2022 жылга бөлүнгөн тууралуу биз кененирээк маалымат жана өзүбүздүн альтернативдүү сунуштарыбыз бар эле. Мына сиздер биздин сунушубузду же болбосо видео чалуулардагы кайрылуубузду четке кактыңыздар. Сиздер демек биздин жарандык коомдун, активдүү жарандык коомдун, же болбосо жөнөкөй жарандын бүгүнкү жаңы конституциялык мыйзамда жазылган 37-беренедеги укугумду буздуңуздар деп мен эсептейм. Ошондуктан мына Атайын кеңештин өкүлдөрү болобу, же болбосо спецфонддун директору болобу, же болбосо администрация өкүлдөрү мененби Атайын жарандык коомдун өкүлдөрү катышкан отурум өткөрүшүңүздөр керек эле. Эске сала кетсем, урматтуу токтогулуктар, буга чейин 1 миллиард 300 миллион сомго чейин королуп кеткен акчаны бүгүнкү күнгө чейин мына иликтеп жиликтеп аягына чыга албай келебиз. Ошондуктан 2022 жылда коротулган акча кандай багытта коротулуп жатат, мына өзүбүздүн сунуш пикирлерди берейли дедик элек. Келиңиздер, урматтуу токтогулуктар. Бир муштунга түйүлүп районубуздагы эбегейсиз 1 миллион долларга чейин бөлүнгөн акчанын кайсыл жакка сарпталып жатканын жумурай журт билбейт. Ошондуктан маалымат ала албайт. Ошондуктан мындай отурумдарды баарыбыз бирдемде талап кылалы. Мен бул журналисттик иликтөө, же болбосо бул телевидение аркылуу кайрылгандан башка жолун көрбөй калдым. Биз буга чейин да Атайын Токтогулга барып мына ушул Атайын эсептин отурумуна катышайлы, качан бекилет, директор качан бекилет деп мына ушул боюнча дагы терең маалымат алып өзүбүздүн сунуш пикирлерди берип келгенбиз. Тилекке каршы биздин сунуш пикирлерди эске алышкан жок. Ошондуктан менин жана сиздин элдин конституциялык укугун бузду деп мен эсептейм. Баарыбыз ушу бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, мына ушуну талап кылайлы бир туугандар. Сиздер лайктан басып, бөлүшүп, мына ушул билишсин ошол адамдар. Мындан кийин адамдар, жарандар мына өзүнүн акчасы каяка кетип атканын билиш керек. Бул сиздердин бир билбейм, бул сиздердин бир ээлеп алган жериңиздер эмес. Ошондуктан ачык айкын баарын элдин астына алып келип бербесеңиздер, эл мындан кийин тынч отурбайт. Биз демилге топту көтөрүп турабыз дайыма.